Баарыңыздарга ассалам алейкум! Каналыбызга куш келипсиздер, достор. Торговлябызды баштайбыз. Торговлябызды биз платформа Pocket Option'дан улантабыз. Жасалма интеллект боттун жардамы менен бүгүнкү торговлябызды жүргүзөбүз. Биз менен чогуу биргеликте болуңуздар, каналга катталып, лайктан басыңыздар, достор. Биз торговлябызды OTC парасынан улантабыз. Форекс, тилекке каршы, суббота жана воскресенье күндөрү иштебейт. Торговлябызды биз OTC парасынан улантабыз. Бул жерде көрүп тургандай эле, доступная валютная паралар, валютная пара евро USD OTC болот. Сделкаларыбыздын баардыгын 1 минутадан ачабыз. Биздин сигнал даярдалып жатат, өз багытын сатууга багыттады. Чогуу биргеликте байкайлы. Сделкабыздын жабылышына 53 секунд убакыт бар. Биз 1 мүнөткө на продажу ачтык. Эгерде сиздер дагы жасалма интеллект боттун жардамы менен торговля кылууну кааласаңыздар, ушул видеонун описаниясында ссылка бар, ошол жактан өтүп, биздин Телеграм каналыбыздан подключение кылып алсаңыздар болот. 30 секунд убакыт бар, чогуу биргеликте байкайлы, бул сделкабыз плюс болуп жабылат экенби. 10 секунд күтөбүз. Жакшы багытта кетип атат. Үч, эки, бир, ноль, плюс! Евро USD OTC, биздин сделка плюс болуп жабылды. Кеттик кийинки котировкага. Кийинки валютная пара евро японский иена болот. 1 мүнөткө ачабыз сделкаларыбыздын баардыгын. Биздин бот өз анализин жогору тарапка багыттады. Евро японский иена OTCибизден биз 1 мүнөткө сатып алууга ачтык. 25 секунд убакыт бар сделкабыздын жабылышына. Чогуу биргеликте байкайлы, бул сделкабыз дагы плюс болуп жабылат экенби. 15 секунд. Эки, бир, ноль. Жок, достор. Кеттик кийинки котировкага. Кийинки валютная пара AUD канадский доллар OTC болот. 1 мүнөткө ачабыз сделкабызды. 3 мүнөт, 5 мүнөт, 15 мүнөттүк убакытка коюп дагы торговля кылсак болот. 1 мүнөттүк убакытты тандайбыз. Биздин сигнал даярдалып жатат. Үч опцион менен на продажу ачамын AUD канадский доллар OTCибизден. 7 секунд сделкабыздын жабылышына. Чогуу биргеликте байкайлы. Үч, эки, бир, ноль, плюс! AUD канадский доллар OTC, биздин сделка плюс болуп жабылды. Кеттик кийинки котировкага. Кийинки валютная пара AUD новозеландский доллар OTC болот. 1 мүнөткө биздин сигнал даярдалып жатат. Эки опцион менен сатып алууга ачамын AUD новозеландский доллар OTCибизден. 10 секунд убакыт бар биздин сделкабыздын жабылышына. Чогуу биргеликте байкайлы, бул сделкабыз дагы плюс болуп жабылабы. Үч, эки, бир, ноль, биздин сделка плюс болуп жабылды. AUD новозеландский доллар OTCибиз. Кеттик кийинки котировкага. Кийинки валютная пара евро GBP OTC болот. 1 мүнөткө биздин анализ даярдалып жатат. Үч опцион менен сатып алууга ачамын. 20 секунд убакыт сделкабыздын жабылышына. Эки, бир, ноль и плюс! Евро британский фунт OTC, биздин сделка уверенно плюс болуп жабылды, достор. Бул бот новичок, начинающий трейдерлерге абдан чоң жардамын тийгизет. Себеби дегенде, начинающий трейдерлер бирден үч депозитин обязательно слив кылышат. Ушул видеонун описаниясындагы ссылкадан өтүп, биздин Телеграм каналыбыздан подключение кылып алсаңыздар болот. Боттун жардамы менен канча доллар акча иштедик, чогуу биргеликте байкайлы. Биздин торговлябыздын жыйынтыгы. Биз жалпысынан 10 сделка ачтык. 10 сделкабыздын тогуз сделка уверенно плюс болуп жабылды, бир сделкабыз минус болуп жабылды. Бул, албетте, жакшы, достор. Жасалма интеллект аркылуу 1242 доллар акча иштедим. Өзүмдүн стратегия анализимди иштетпестен, боттун анализи менен кайсы багытка багыттаса, ошол жака сделкаларымды ачтым, 1242 доллар акча иштедим. Сиздер дагы ушундай акча иштесеңиздер болот, достор. Ал үчүн биздин ушул видеонун описаниясындагы ссылкадан өтүп, Телеграм каналыбыздан подключение кылып алсаңыздар болот. 10 сделканын тогуз сделка уверенно плюс болуп жабылды. Биздин торговля жыйынтыкталды.